суунун башында турганы менен Кыргызстанда ичкенге жана сугатка суусу таңкыс айылдар да бар. Бирок бул таңкыстыкты чечүү жолдору да эле табылышы ыктымал. BBC'нин бүгүнкү сапарында суу көйгөйлөрүнө кайрылабыз. Мен 3 көчөдөн келдим. Күнүнө 3-4 жолу суу ташыйбыз. Малдарга, кир жууганга суу ташыйбыз. Сууну кайнатып ичебиз. Ушул суу ташыган оорбу? Негизи кыздарга суу ташыган оор. Салам алейкум. Уалейкум, балам келдиңби? Уалейкум, жакшы. Өзүңүз. Балам суу алып келген турбай, жакам. Сууну ушинтип ташый турбайсыздарбы? Ушинтип ташыйбыз. Жалпы айылыбыздын абалы ушундай. Бул сууну болсо ичкенге, негизи ичкенге деле болбойт. Мал салга, кирпирге ушинтип колдонобуз. Суу түгөнүп калса, айла жок, бул сууну анда-санда колдонуп калабыз. Адылбек Орозбаев туугандарын жана кошуналарын таза суу менен камсыз кылуу аракетинде. Аптасына бир жолу чоң челегин толтуруп турат. Ал эми Адылбек мырзанын жубайы Бермет айылдагы балдар булганыч суудан улам ар кандай ооруларды жуктуруп жатканын айтат. Биздин айылдагылар ушул кир суудан эле ичип атышат, айла жок. Кудуктан аккан сууну ичирбейбиз балдарга биз. Ичинде себеби ар кандай курттар бар. Ошол эле суудан биздин айылдан көп ооруп, балдарыбыз ооруп, боткин оору чыгып атат, ичтери өтүп атат балдарыбыздын. Кемин районундагы Боролдой айылында 20 жылдан ашуун убакыттан бери таза суу жок. Колунда барлар чоң челектерге суу ташып келет. Бирок айылдын тургундарынын дээрлик 80%дайы аргасыздан кир суу ичишет. Мынакей биздин суубузду көргүлө. Жаңгырдын суусун жерге таштабайбыз. Мына ар бир үйдө ушундай бочкалар бар, бочкаларга толтуруп алабыз сууларды. Буга кир жуйсуздар. Буга кир жуйбуз, бети колубузду жуйбуз ушу жаңгырдын суусуна. Колонкадан алып келген суубузду көрүңүздөр, мынакей. Жана самочоктон келген суу. Самочоктон жумруш кандай суу кебетеси. Мынакей момундай, мына кир суу. Канча убакытта тунат бул эми? Бир суткадан кийин эметет, ичип баштайбыз өзүбүз. Бул сууга караганда жаңгырдын суусу тунук. Мынакей азыр көрүңүздөр өзүңүздөр, мынакей. Көрүңөрбү, аппак. Ушул жаңгыр суусун ичкен күндөр болдубу? Болду. Кардын суусу ичебиз. Карды эритип алып ичесиздер. Кардын суусун эметебиз. Ошол тазараак болобу? Ошол тазараак болот. Тургундар өздөрүнүн саламаттыгына кабатыр болууда. Алар өздөрү көнүп калганы менен айылга шаардан же башка аймактан келгендер суунун даамына жана тазалыгына дароо көңүл бурушат деп айтышты. Ал эми айыл өкмөтү бул маселени чечүүгө баардык аракеттер жасалып жатканын айтып, бирок түпкү маселе каражатта экенин белгиледи. Чын айтканда могу бир 2000-жылга чейин эң таза, даже керек болсо район боюнча эң таза суу биздин айыл болчу. Ошо тилекке каршы каражат жоктугунан ошондой эме иштер болуп кетти да. Бул суу тоодон келет. Мындан биз мына дренажга келгиче 7 кашар бар. 7 кашардан малы ичет, өтөт, баарын эме кылып айтпай эле коеюн. Айылга барат, кум макул кирин. Курттар жүрөт, мындай эле наживой эле көрүнөт ал курттарчы. Айла жок, ушу менен айылдыктар ушу менен оокат кылышат. А муну азыр жаап салсак, айыл вообще кургап калат анда. Бизде айылда эң көйгөйлүү маселе ушул көп жылдан бери келаткан курч маселе бул сууда. Бул негизи технический санэпидстанция көп келип текшерген, 2-3 жолу келди, текшеришти, анализ алды. Бул сууну ичкенге такыр жараткан жок, жаратсыз деди да. Айла жок, ушул суу менен биз арыкта сугарабыз, пололорду, жер огороддорду көчкөдө сугарабыз. Ичебиз ушул сууну. Труба менен барат да просто ал. Кыргызстандын калкынын 42% таза суу менен жетишерлик камсыздалган. Үйүнө түтүк аркылуу суу киргизгендердин жалпы саны калктын дээрлик 26%-ын түзөт. Тургундардын 16%-ында суу түтүктөр үйүнөн 100 метрдей же андан алысыраак узактыкта жайгашкан. Ал эми дүйнөдө болжол менен 750 миллиондой киши таза сууга жетпей келет. Орточо эсеп менен алганда дүйнөдөгү ар 9 кишинин бирөө таза сууга таңкыс. Булганыч суудан жуккан илдеттен улам жылына 842 миң киши көз жумат же күнүнө 2300 киши каза табууда.
Суу кай жерде кирип болсо, ошол жерде оорулар көп болот дагы. Ошол ооруга айыктырга кеткен каражаттар, мисалы ошол суунун системага оңдогонго кеткен каражаттан бир кыйла көп туура келип калат да. Таза суу долбоорун ишке ашырып жатканда жердин астындагы скважинадан сууну алганга аракет кылдык да. Системада бүтүн болсо, дайым давление бирдей давление кармалып турса, ал сууну хлордобой эле дагы бир башка методу бар тазалоонун. Бул ультрафиолеттик излучение менен тазалоо деп коет, же болбосо бактерицидный установка деп коет да. Ал жерде ошол баягы ультрафиолеттик лампочкадан өткөндөн кийин суу таптаза болот дагы. Хлордун да кошулбайт, даамы да өзгөрбөйт. Ошол эле табигый даамы менен таза суу элге жетет да. Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлиги булганыч суудан жуккан илдеттер тууралуу толук маалыматы жоктугун жана соңку мезгилдерде өлкөдө жугуштуу нителик оорулар көбөйүп жатканы менен аларды сууга байланыштуу деп так кесе айтуу кыйын экендигин билдирди. Ошол эле учурда Кыргызстандын айрым аймактарында жергиликтүү калайык таза суу маселесин өз алдынча чечүүгө жетишкен. Чырак айылында 100% Аристону менен суу үйдүн ичинде жылуу суусу, муздак суусу, эч суудан муктаж болбойбуз. Мынакей. Бул колонкадан сууну биз тышкы муктаждыктарга пайдаланабыз, тыштан. Кир жууган учурда, кир чайкаган учурда дайыма эч неме кыжалаты жок ушул суудан пайдаланабыз. Мында да албетте счетчик турат. Счетчик жалпы коюлган бүт тышта. Кээ бир жерге барып айтсам, сен фантастика айтып атасың дейт. Үйүбүздө жылуу суу бар. Шаардагы балдарым келип, суктанып кетет. Бул Карабалда жашайт. Айына ичкен суубуздун төлөмү 50 сомдун гана тегерегинде төлөйбүз болгону. Арзан эле экен. Бирок өзүбүздүн бүт муктаждыктарыбызга жараша төлөйбүз. За дегенде шлангыны коюп керелдүүнү кечке огородуна таштап салып 50-60 тоннага чейин суу расход болуп, ошондон кийин анан элдер түшүнүп сууну экономдогонго көнүп калышты да. Үйрөнүштү. Мына жер сторожка, сакчылардын жашай турган жери. Так, бияка келе. Бул болсо мына скважина. Бул жерде скважина турат, насос ушул жерде. А бул болсо напорный башня. Ушул жерге толтурабыз сууну, жана ушул жерден элге кетет да. Бул жерде 70 куб суу бар. А бул жерде болсо насосный станция. Мына бул система азыр иштеп жатат. Бияка азыр скважинадан суу келип атат. Бул эки система, бул өзү сууну коопсуздандыра турган. Ультрафиолетовый луч бөлүп чыгарат. Анан ошол өлтүрөт дагы, анан кайра бул трубка менен мынакей системага кетип атат. Айылга кетти. Айылга кетип атат да. Бизде азыр 360 үй бүлө бар. Донорлорду издеп, каржы таап, анан ушул 11-жылы бүт элдерге ошо түшүндүрүп, чогулуш өткөрүп, анан элдин жалпы токтомунун негизинде биз ушул үйлөргө бүт суу кирдик. Корккон адамдар да болду. Эми сууну дагы эсепке аласыңарбы? Ушундай да болобу депчи. Анан мен дайыма тамашалайм, суунун дагы сурагы бар деп. Анда төлөмү болуш керек, ага чыгым короп атат. Жалпы айтар элем, ошо суу системасын көп жерде жөн эле ысырап кылып коюп эле элдер өзлөрү агып салып эле анан калп эле бирөөнү бет тырмарлык кылып, суу жетпей атат, анан баланчалар иштебей атат деп. Ушундай айтышат да, мен буга аябай каршымын. Ар ким өзүнөн башташ керек да. Суу сыйлаган зор болот дейт. Ошо сууну бекер агызбай, ал скважинадан сорулуп келип атса, элестеткилечи бир эле жыртык идишке сууну куя берсе толобу? Мен көп жерде көрөм, насосубуз дейт, күнү түнү тынбай иштейт дейт. А күнү түнү тынбай агып жатат ал. Биз эмне тиги балык эмеспиз да, дайым эле сууну соруп эле отура берге дейт. Просто агызып таштап салып атышат. Ар ким эсеп менен пайдаланса, суу баарына жетет. Суу системасын туташтыруу кандай жасалганын көргөзөлү. Мына бир колодецте. Акырын колум чеберди. Мына бул жерде ар бир трубка бир үй бүлөгө байланган. Мына счетчиктер айдын аягында ушул жерге кирип, счетчиктин көрсөткүчтөрүн жазып чыгышат. Ушул канча көргөзсө ошого жараша төлөйт да. Жетөгүз районундагы Чырак айылында ар бир үйгө суу киргизилгенден бери жергиликтүүлөр жашоо шартын оңдоп, мындан башка да заманбап технологияларга көңүл буруп калышкан. Ал эми айылдагы таза суу коомдук бирикмеси суу системасын жөнгө салып, эсеп кысабын жана чыгымдарды айыл тургундарына ачык көрсөтүп, жылдын ичинде аткарылчу иштерди айылдык кеңеш аркылуу бекитип турат. Ушул жерден отуруп эле ай сайынкы колдонгон суусунун эсебин чыгарам. Эл ошол извещение менен келип, пайдаланган суусунун төлөмүн төлөп кетишет. Бул жерден ар бир абонент келип,
бул айда мынча акча төлөдүм эле, ошол квитанциям барбы, ошол суммам кириптирби, ошол суммам минусталыптырбы деген суроо жообун алып кетет. Менин айылым жакшы экен деп эле ошо менен чектелип отура бериш бул максат эмес. Биз жалпы ушу республикабызда бир мындай жакшынакай акыбал болсо деп, ошого бир таасир берсек деп ушинтип аракет кылып атабыз. Имаш Азарбаев өз тажрыйбасын коңшу 9 айылга таратып, жакынкы келечекте жаңы технологиялар аркылуу жергиликтүү тургундардын жашоо шартын оңдоону көздөп жатат. Айтмакчы, бул айыл ичүүчү суу көйгөйлөрүн чече алды. Эми болсо Сугат суу таңкыстыгын чечүү аракетин жасап келет. Анткени менен Кыргызстандагы бир катар айылдарда Сугат суу маселеси курч бойдон кала берүүдө. Bizde bir su grafiki yok da, kim etten menен ette tursa, ошол суу жыгып алат bizde. Hem su болбогондуктан график жок. Если суубуз боло турган болсо, графикти батырып чыгат элек. Эми сууну дагы 1,5 километрден барып тыгып келиш керек. Бүт суу да солуп калат бизде. Эми биз эртең менен жыкканбыз сууну, эмиче суу жете элек бизге. Эми күзгө маал бир сугарып коюш керек алмабактарды, агырып жай болгону. Мына болгон суу, келген суу ушул. Эми бул суубуз дагы через дача өтөт. Эми эптеп сууну алып келсек, айыл ичинде өзүбүз менен бирибиз менен кырылышып, эми ушул кичинекей суунун көзүн карайсың болгону. Бирибиз ырк кетип атат, ынтымак кетип атат ушул суудан эле. Эми бизде бул чоң проблема болуп атат азыр. Биздин айылдаштар менен ушу шаардан келген, дачаларга келген жашоочулар менен. Баарыбыз акылдашканбыз, ушу суу айылга да жетиш керек болчу, дачаларга жетиш керек болчу. Эми биз депутаттык комиссия түзүп, ушунун баарын изилдеп көрдүк. Эми өзүбүз график түзүп иштейли деп атабыз. Тоодон бияктан да суу келчү, анан бирок тилекке каршы ушу климатка жараша ушу жерден суу соолуп атат да. Өзгөчө былтыр менен быйыл суу жок болуп калды. Биздин аталар, энелер чапкан арыктар баарын бүтөп салган. Биз барсак суу ала албайбыз. Tagaş болот, түн ортосун тең кайтарат балдар. Бирөө тиякта, бирөө биякта. Анан ошо менен суу жеп калабыз. Мына 3 жыл болду суу ичпейт мына бул. Алманын бар жерде жатат түйө куурап. Ал эми Сугат үчүн суу тартыш болуп турган кезде айрым дыйкандар сууну үнөмдүү пайдаланууга чакырышууда. Алардын бири коңшу Өзбекстандын тажрыйбасын үйрөнүп келген Анарбай Пардабаев. Суу карыш ыкмалары аркасы тажрыйбаларды колдонуп, анан суу карганда Ташкенттик кыргыздардын ыкмасы, Өзбекстанда суу тартыш болгондо кантип ошону үнөмдөп туруп пайдаланганын жолдорун жакшы билет. Баягы тажрыйба бул улуу нерсе дегендей, суу карганда пленканы коюп туруп, суу жирип кетпей, норма менен бирдей өлчөмдө суу агат да. Көрүп турасыңар. Пленканы коюп атканда бирдей кетет, анан суунун башынан турбаларды коюп коет. Турбаны койгондо суу канчалык болсо дагы бирдей өлчөмдө кетип туруп ысырап болбойт. Суу жетет. А бирок көп жерлерде айылда ошону билбегендер көп экен. Мисалы үчүн бир жөөккө койгон сууну эгерде бөлүшсө экенсең, пленка менен койгондогу 10-15 жөөккө кетет. А көп аккан суу ал кандырып деле эгинде сугарылбай калат. А наоборот, жердин кыртышын андагы азыктарды агызып кетип калат. Суу коюшта бул искусство деп коет. Искусство өзүнчө бир санат деп коет го кыргызча айтканда. Искусство суу коюшунда жолдор бар. Айта эле койсо суу боло берет. Ошол эле учурда Сугат институтунун кызматкерлери сууну натыйжалуу пайдалануу максатында жаңы жабдыктарды иштеп чыгышууда. Как вы знаете, у нас раньше была советская система. Өзүңүздөр билгендей эле мурда ири колхоз совхоздордогу сугат иштеринин адистери көзөмөлдөп турчу. Андан соң реформалардан кийин айдоо жерлери дыйкандарга таратылган жана убакыт өткөн сайын сугат системасы каралбай калган. Бул маселени чечиш үчүн Сугат суу колдонуучулардын ассоциациясы түзүлгөн. Бул коомдук бирикмелер сууну туура бөлүштүрүп, сууну туура пайдалануу жана сугат системасын жөнгө салуу менен алек. Бирок түпкү маселе баягы эле каражатка барып такалат. Кыргызстанда суу бекер, дыйкандар суу үчүн эмес, сууну талаага жеткирген үчүн аз эле каражат төлөшөт. Ал эми система эски болгондуктан дыйканга бөлүнгөн суунун көбү айрым учурда 80%га чейини орто жолдо жоголот. Мунун баары көзөмөл жок болгондуктан орун алууда. Биздин лабораторияда ал ушул дыйкандар талааларына канча суу келип жатканын эсептеш үчүн жабдыктарды чыгарууда. Мындай көзөмөл болсо, дыйкандар өздөрү канча суунун ысырап болуп жатканын көрүшүп, канал жана арыктардын сапатын көзөмөлдөмөк. Ошол учурда дыйкандардын бул көйгөйүн жаңы технологиялар менен дагы чечсе болот.
Себеби колхоздордо мурда техникалары бар болчу. Сууну туура пайдаланууга шарт түзүлчү. Ал эми дыйкандар азыр аны кайрадан өздөштүрүшү керек. Мисалы, суу тартыш аймактарда тамчылатып сугаруу ыкмасын колдонсо болот. Это капельное орошение. Балыкчы шаарына жакын жайгашкан Сары Камыш айылында ээн талаада ушинтип тамчылатып сугаруу ыкмасы аркылуу мөмө жемиш өстүрүп жатышат. Адистердин айтымында бул ыкманы ар бир дыйкан өздөштүрө алат. Бул ыкма каражат үнөмдөйт, убакыт үнөмдөйт жана албетте сууну туура пайдаланууга жол ачат. Биз бияктан апрелден баштап иштеп атабыз. Апрелде эчтеке жок болчу бул жакта. Капельное орошение кылдык да. Анткени капельное орошение аябай экономдуу келет да. Ошондо ар бир бакка где-то 8-9 литрдай кетет да. Ошондо 1 гектарга 20 куб суу кетет. 2 контейнерден бир чоң бассейн жасадык. Аякка 160 тонна суу батат. 160 тонна суу биздин 5 гектарга аябай кенен жетет да. Жөнөкөй эле суу менен сугарып турсаңыздар, анда эмне болот? Мисалы, жөнөкөй сугарганда ал сууну караш керек да. Оарасы болот, көп болот. А мында ачып коесуң, болду. Регулировка бир кылдың болду, ачып кой. Бир аз текшерип кой болду. Анан кетмен көтөрүп, чекеңен тери акпайт да. Кыргызстанда тамчылатып сугаруу ыкмасын дыйкандар негизинен бакчаларда колдонуп келет. Бирок адистер бул ыкманы талаада, ири айдоо жерлеринде да пайдалануу аракетин көрүшүүдө. Бажы беримдигинде бирден бир жакшы шанс болуп турат айыл чарба фермерлерине өнүгүүсүнө. Бул эгерде ошол кайрак жерлерге помидор, жашылча жемиш өстүрүп туруп продукциясын сатса, аябай эле пайдалуу болот. Бирок бул үчүн биринчи кезекте суу маселесин чечиш керек. Суунун таңкыстыгын. Мына ушул маселени чечүүдө негизги рол, негизги пайда алып келе турган фермерге бул тамчылатып сугаруу технологиясы. Мына ушул багытта Кытайдын техникаларын мына көрүп турасыздар. Биринчи алып келип болуп атат. Бул текстепкичти биз атайын заказ менен биздин советтик технологияга жарай тургандай да кылып жасатканбыз да. Агызып сугарганда аябай эле көп кетет жерге. Анан экинчиден жана чачыратып сугарып атпайбы? Чачыратып сугарганды азыр ошо мындай эсептеп айтып атышат. Чачыратып сугаргандын бир күндүк нормасы бул тамчылатып сугаруу менен кете турган бир жумалык норма кетет. Аккан сууну кандан көп кетет. Анан дагы бир кемчилиги агызып эл мурдагыдай сугаргандыкы. Мындай сугарганда суу көп болот да жер ным болуп кетет, аябай былчылдап кетет. Былчылдаганда аба жок калат топурактын катмарында. Аба жок калгандан кийин өсүмдүктүн тамыры дем алуусу кыйындайт дагы. Анан саргайып кетип атпайбы? Ошондон болот. А бул жерде бул нымдап гана турат. Өсүмдүк керектүүсүн алат, ашыкча кетпейт. Болжол менен ар бир тешиктен 1,5-3 литрге чейин суу кетет мында. Ошондо ар бир өсүмдүккө саатына 3 литрден суу кетет. 1 литрден суу агып турсун, 7 саатта 7 литр суу агат. 7 литр сууну 50 сантиметрге 40-50 сантиметрге чейин сиңип кетиши мүмкүн. Ал эми айыл чарбадан тышкары, орто жана чакан ишканаларда сууну үнөмдөсө болот. Биз жаңы жашыл технологияларды Кыргызстанга алып келген жаш ишкер менен жолуктук. Негизи бул технологияларды мен Европадан үйрөнүп келгем. Аякта окуп жүргөндө ошол европалыктардын сууга болгон мамилеси мени таң калтырды. Себеби дегенде биз мисалы кыргыздар суунун башында турабыз, сууга байбыз дейбиз, бирок биздин сууга болгон сый мамилебиз менин оюмча көрүнбөйт. Ал эми ошо Европадан алып келген технологияны мен атайын бул Кыргызстанга алып келип акча табыштын кажет маселеси эмес, бир аң сезимибиз өзгөрсүн деген мааниде алып келдим. Анан ошо азыр технологиянын негизинде көрсөтүп берсем. Азыр сиздер көрүп отурган система жалпысынан 200 адамдын агынды суусун тазаланганга кудурети жетет. Ошо тазаланган суу 99% түсөт жана эки тарапка кетет. Бирөөсү бул артыбызда турган даараткананын ичине кайра пайдаланууга кетет. Ал эми экинчи булагы болсо суу резервуары бар топтолгон. Аякта ошо балык өстүрөт, дагы башка жаныбарларды өстүрөт. Биякта тазаланган суу түздөн түз ошол жака барып таза суу менен аралашып кетет да. Бул экологияга эч терс таасир этпейт. Система Евросоюзда дагы, Россияда дагы башка өлкөлөрдө эл аралык стандартизациядан өткөн. Айлана чөйрөгө такыр зыян таасири жок. Тескерисинче тоодогу отелдерге же болбосо жана мисалы көлдө пансионаттарга жаратылышты тазалаганга абдан чоң жардам берет да. Баары автоматикалык түрдө. Мен азыр сиздерге көрсөтүп коеюн. Бул биздин ошол системанын пульту. Өзүңүздөр көрүп аткан азыр иштеп атат. Могул жерде болгону 3 бокс, 3 пульт. Анан жакшы жери мисалы азыр сезон бүтүп, бул комплексте жалпы 200 адам болсо, азыр болсо бир 10 чакты адам болсо, системаны алып туруп 10 адамга эсептеп программировать этип койсо болот да.
Жана өзүңүз байкагандай биз тетиги жактан бери басып келдик, бир да жыт жок, жаман жыт жок. Тилекке каршы мисалы көлдө же болбосо шаардагы Советтер Союзунан калган ушундай агынды сууларды тазалоо системасына 50 метр эмес 100 метр жакындай албайсың, себеби жанакындай жаман жыт. Жаман жыт эмнеден келип чыгат? Бул системанын туруктуу иштебегендиктен же начар иштегендиктен же такыр иштебегендиктен болот да. Бул технология жергиликтүү бизнесмендерге жеткиликтүү баада сатылабы? Кудайга шүгүр, азыр жеткиликтүү эле баага сатылып калды. Бир кымбат машиненин баасына барабар деп коелу. Же болбосо эгерде бир үй бүлө жашаган үйгө койсок, дача болобу же мындай үй болобу, ал болсо бир темир кымбат дарбазанын баасына эле барабар да. Бирок өзүңүз түшүнгөндөй мааниси жогорураак. Себеби дегенде ошол агынды сууну тазалап, кайра экинчи жолу колдонууга мүмкүнчүлүк берет да. Сууго бул жерден тазаланат экен. Катуу калдыктар эмне болот? Катуу калдыктары алардагы пайдалануусу мааниси бар. Жылда бир жолу, мисалы ушул Кара булакта, аны биз сордуруп чыгарып туруп, кайра эле ээсине беребиз. Ээси болсо аны жер семирткич катары ошол бияка же башка жерге пайдаланса болот да. Себеби бул биздин системадан тазаланган, туура айтасыз, 2 продукт бар. Бул ошо суу тазаланат, аны пайдаланса болот. Ал эми катуу калдыктары дагы идеалдуу түрдө бул минералдык жер семирткичке барабар болгон жер семирткич да. Ошон үчүн аны жер семирткич катары пайдаланса болот. Ал эми бул жака буюрса балык өстүрүп атышат. Жана мен көрсөткөн агынды суу тазаланып 99% суусу агып отуруп келип ушул суу сактагычка келип түшөт. Тиги тарабынан болсо булактагы суулар да келип түшүп, ошол эки суунун аралашмасы биздин лабораториянын жанагы эксперттердин баамдоосу боюнча балыктарды өстүрүүгө эң мыкты консистенция, эң мыкты баягы суу болот экен да. Ал эми калган суу агып, могул арыктар менен ылдый өзөнгө суга ооба ошол өзүңүздөр көргөндөй бияктын баары те баксактын баары турат. Мунун баары жана тамчылатуу сугарган системасы. Ошол тамчылатуу сугарган системага дагы ушул аягында агып чыккан суунун баарын кайра эле артка ошол сугатка колдонушат да. Жаңы технологиялар аркылуу ар бир дыйкан жана жеке ишкерлер сууну ысырап кылбай, туура пайдаланууга мүмкүнчүлүгү бар. Бирок ошол эле учурда тоолуу Кыргызстан коңшу мамлекеттер менен дарыялардын суусун бөлүштүрүүдө талашып тартышып келе жатканы дайын. Маселен, Баткен аймагында суу тартыш жана мындагы жергиликтүүлөр коңшу өлкөнүн тургундары менен күн алыс суу талашып келет. Сууга суубуз дагы Тажик Республикасынын территориясынан өтөт. Алар дагы көбүнчө кысымчылык алып, бизди көбүнчө бак дарактарыбыз, эккен эгинибиз суусуз калат. Алар дагы Тажик Республикасынын аймагынан өтөт бизге. Мунун дагы көйгөйү өтө чоң. Дарактарыбыз мисалы азыр бир 50 күндө бир суу ичип калды. Вот это арыка питается половина таджики, половина киргизии. Бул арыктан кыргызда, тажикта суу алат. Өйдө жактагы арык болсо биз аркылуу өтүп, аны кыргыздар пайдаланышат. Биз ал арыктарды жаап койгон жокпуз го. Кыргызстандан Тажикстанга өткөн башка бир арыкты жаап коюшуп, бардык бак дарактарыбыз куурап калды. Бул адилетсиздик да. Hamı meseleyi op in bahane ast. İnce ben gumum mekunam ki Болбогон маселелерден чоң жаңжал чыгаргандар бар. Буга чейин ынтымактуу эле жашап келгенбиз. Бардык көйгөйдү сүйлөшүү жолу менен чечсе болот да. Айрым адистер мындай көрүнүш соңку мезгилде көбөйүп баратканын тынчсыздан айтышып, эгерде суу көйгөйлөрү чечилбесе, анда учурдагы чакан талаш тартыштар келечекте чоң жаңжалга айланышы ыктымал деп эскертишүүдө. Өткөн тарыхыбыздагы Советтер Союзунун учурундагы калыптанган суу бөлүү принциби менен эле келатабыз да. Мына биз эгемендүү мамлекет болгондон бери Тажикстан менен Кыргызстан ошол калыптанган суу бөлүштүрүүнү кайра карап чыгуу маселесин коюп келатабыз. Бирок биздин коңшулар ал кездеки өзлөрүнүн абдан чоң пайдасына чечилген маселени кайра кароого макул болбой, ошону үзгүлтүккө учурап, уламсыздык келе жатат да. Эгерде биз азыр ошол суу бөлүштүрүүнү кайра карап чыгып, биздин дагы кызыкчылыктарды ортого салып, өзүбүзгө тиешелүү болгон суунун көлөмүн ала турган болсок, анда алардын жанакы жерлери суудан куру калат дагы, алар пайдалануудан чыгып кала турган коркунучту бар. Ал эми биз болсо, ошол калыптанып калган жанакы суу бөлүштүрүү биздин өнүгүшүбүзгө тоскоол болуп аткандыгын айтып атабыз. Биз дагы өнүгүшүбүз керек, биз дагы жаңы жерлерди өздөштүрүүбүз керек. Бир эсептөөлөр боюнча биз айдоо аянттарды 2 эсеге көбөйтүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар да.
Экинчи эсептөөгө караганда биздин айдоо аянттарыбыз 2,5 миллион гектарга чейин жетиш керек. Азыркы күндө биз 700 миң гектарды сугарып атабыз. Биздин адистердин эсептөөлөрү боюнча Нарын дарыясынын 14 куб километр агымынын 2% гана биз пайдаланабыз. Калгандардын баары тең ушул төмөнкү жака агып, Өзбекстандын, анан ортодон тиги Тажикстандын, анан төмөн жагында Казакстандын аймактарын ошолордун жерин сугаруу кызыкчылыктарын камсыз кылат. Суу сактагычтардын эң негизги милдети ошол сууну бөлүштүрүп, туура пайдалануунун жолу да. Себеби мына биздин дарыялар өзү тоо дарыялар болгондуктан негизги агымы жайдын ысык мезгилине туура келип калат да. Ал эми негизги сугат бул жаз мезгилине туура келет. Анан эми жалпы биздин Орто Азиянын көп жеринде түшүмдөр жыйналып кеткенден кийин биздин дарыялардагы суунун көлөмдөрү ага баштайт. Башкача айтканда ушул айыл чарбанын кызыкчылыгы менен суунун агуу режими көп учурда дал келбегендиктен ошол агымды жөнгө салыш үчүн жана суу сактагычтар курулат. Кыргызстанда 18 чоң жана 200гө жакын орто жана чакан суу сактагычтар курулган. Ошондой эле 400гө жакын көлмөлөр бар. Адистердин айтымында Кыргызстандагы суу сактагычтардын көбү когучу мамлекеттердин кызыкчылыгында кызмат кылууда. Ал эми көлмөлөр ички муктаждыктарды камсыз кылат. Биз эл аралык адистерден дарыяларды туура бөлүштүрүү тажрыйбасын сурадык. Дело в том, что реки разные. Бир натыйжалуу модель бар деп айтса болбойт, себеби ар башка чөлкөмдөгү дарыялар бири-биринен өзгөчөлөнүп турат. Ал эми жалпы сууларды натыйжалуу пайдалануу маданияты тууралуу сөз кылсак, Европа өлкөлөрүнүн көбү буга чейин суу ресурстарын жана айлана чөйрөсүн талкалап алган. Бирок азыр алар сууну бөлүштүргөндө бир гана квота эмес, экологияны да эске алып, канча суу кайсы мамлекетке кетип жатканын жана эң негизгиси канча суу дарыянын өзүндө калышы керектигин сөзсүз карашат. Себеби суунун баарын эки мамлекет квота менен бөлүшүп алса, айлана чөйрө, фауна бүт жок болот. Учурда эң алдыңкы өлкөлөр жылдын ичинде канча жаан-чачын, кар жааганын эсептеп, андан кийин гана сууну бөлүштүрүшөт. Бул модельди Австралия өтө жакшы өздөштүргөн. Алар Европадан айырмаланып, айлана чөйрөсүн алдын ала коргоп калышкан. Борбор Азия чөлкөмүндө болсо, климатка жараша айрым жылдары суу мол болот, башка жылдары тартыш болуп калат. Кыргызстан сыяктуу өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө орто жана чакан суу сактагычтарды куруп, ошол эле учурда жаңы технологияларга, мисалы күндүн энергиясы жана шамалдын кубатын пайдаланууга чакырмакмын. Жергиликтүү адистер бул технологияны Кыргызстанда колдонуу үчүн тиешелүү усулдар бар экенин баса белгилеп, бирок сууну, карды жана мөңгүлөрдү байкоо жүргүзгөн торчолордун көбү иштебей калганын билдиришти. Алардын айтымында Борбор Азия суу маселесин жөнгө салыш үчүн шериктеш Түркиянын өрнөгүн колдонсо болот. Тилекке каршы биз айткандай, кошуналарыбыз бизди муктаждыкты, бизди баягы жумшап аткан каражаттарды туура түшүнүп, туура бөлүшсө, мен ойлойм, аларга да жакшы болот. Себеби гарантиялык түрдө керектүү сандагы сууду керек мезгилде алышка шарт түзүлөт. Бул бардык дайраларда мүмкүнчүлүк барыча бардыгында ирригациялык, энергетикалык багыттагы плотиналар курсак, суу сактагычтарды курсак, өзү эле ошо кошуна мамлекеттер келип, ошо Турциянын принцибиге карап айтышы мүмкүн. Быйыл бизге мына Куршап дайрасында же болсо Нарын дайрасында мындай режимде иштеп берсеңер, биз өзүбүздү баягы муктаждыкты камсыз кылат эдик. Анда биз айтышыбыз мүмкүн. Биз андай режимде иштесек, мынча зыян тартат экен, ошо зыянды компенсация кылсаңар, биз mana ошондой режимде иштесек мүмкүнчүлүк болот десе, ошондо бул дагы караң, өзү негизинен ушул экономика багытта, экономик мамиледе только шу жол менен чечсе боло турган мүмкүнчүлүк болот. Кандай өрнөк болбосун, адистер чөлкөмдөгү суу Борбор Азиядагы бардык мамлекеттерге жетиштүү экенин айтып келишет. Башкы көйгөй бул Борбордук Азия аймагындагы суу ресурстарын натыйжалуу, үнөмдүү, демек туура пайдаланууга өтүү зарылдыгында дешет адистер. Боролдойлук тургун Адылбек мырза болсо, таза суу жана сугат суу көйгөйүн чечүү үчүн жергиликтүү жамааттын өзү демилгелүү болуш керек деп эсептейт. Союз таргагандан бери суу маселеси биринчи орунда турат. Өзүңөр көргөндөй абдан начар абалда. Эми айылдын тургундар менен чогуу бир чечимге келбесек болбой калды. Суу маселесин чогуу чаран чогулуп туруп чечпесек эч ким чечип бербейт да буну. Ошо ийгилик каалайм анда сизге, Адилбек эке. Рахмат, сизге дагы ишиңерге ийгилик.